Сиз антип мени кекетпей эле коюңуз, Кудайдын бир жеринен түшкөн депчи. Макулбу? Нормальный сүйлөңүз. Урматбек мырза, эмне болду, урушкуңуз келип атабы сиздин? Урушкум келген жок, эмнеге? Жок, мындай жоопторуңуз мындай «жок, жок» деп кесе кесе эле айтып атасыңар да. А кесе айтпаганда кандай айтайын анан? Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин орун басары, Кудайдын киндигинен түшсөңөр дагы, бул силердин мамлекеттик кызмат. Бул жерде элдин жашоосун айтып атабыз. Мен өзүмдүн огородумду же болбосо сарайымды сурап аткан жокмун. Сиз антип мени кекетпей эле коюңуз, Кудайдын бир жеринен түшкөн депчи. Макулбу? Нормальный сүйлөңүз. Сиз президенттин өкүлү, эмне болуп атасыз? Анчалык алынбагыла. Сиз карап сүйлөңүз. Сиз кызыксыз го, эмне бул жерге айтышкан? Сизге эмне, суроо бергенге болбойбу? Жок, суроо бергенге болбойбу? Жооп берип атпаймынбы? Жооп берип атасыз, биз дагы ошонун жоопту жакшыраак алалы деп атабыз. Мен ошон үчүн айтып атам. Элдин суроосун жакшыраак жооп берип койгула. Кеңеште мен тактап жооп берип атам ошон үчүн. Нааразат жок ал жерге. Сиз, урматтуу зам министр, бул жерге кандай маанайда келдиңиз, өзү түшүнбөй атабыз. Сиз мындай жакшынакай кылып жооп берсеңиз, аябай ызырынбастан. Ызырынбай эле жооп берип атам. Жакшынакай жооп бербейсизби? Жакшынакай эле жооп берип Айтышып атам. атасыз да кайра депутат менен. Жакшынакай эле жооп берип атам. Давайте. Айтышкан жокмун, берген суроосуна жооп берип атам. Жакшынакай жооп бериңиз. Так жок да, жооп жокпу? Так мынча деген жокпу? Азыр эсимде жок, мен канча кары. Анан эсиңизде жок болсо, эмнеге күпүлдөп атасыз анан баятан бери? Мен могул дарыялардын жээгин кароо боюнча суу жеп кетүү менен байланышкан кырсыктар Нарын облусунун Ак Талаа районунда, Тоголок Молдо айыл аймагында, Нарын дарыясынын жээгинде элдин үлүш жери, сугат жерлери алынып калды да, суу алып кетти. Мына былтырдан бери айтып келатабыз. Ак Кыя, Көк Жер айылдарында калктуу конуштарга суу ооп баратат. Буларга барып жеринен көрдү беле МЧС, Өзгөчө кырдаалдар министрлиги? Маалыматыңыздар барбы? Маалымат бар, мен былтыр өзүм барып көрүп кеткем. Тиешелүү иштер болот, но бирок азыр быйылкы жылга акча жээк бекемдөө боюнча ал жерде эме, акча каражатыбыз жок. Урматбек мырза, акча каражатыңар жок болсо, былтыр барып көрүп кеткенде ошол жерде жанагы айдоо сугат жерин билесиз да. Ошол мына быйылкы жылы жок калды да. Ал жерде адамдар уже жер айдайбыз, эмне кылабыз деп, кечээ биз жолугушууга барганда суроолорду берип атышат. Эмне кылабыз анан биз? Министрлик айдоо аянттарга жооп бербейт, министрлик калктуу конуштарды коргойт. Калктуу конуштарды коргогонун билебиз. Анда Ак Кыя айылы боюнча маалыматыңыз барбы? Кыя боюнча дагы маалыматым бар. Эмне болду, эмне болот ошол? Тиешелүү чечимдер чыккан, каражат жок, азыр быйылкы жылга Ак Талаага каражат жок. Ошондо Ак Талаада айылдар каражат жоктугунан улам калктуу конуштардагы, Нарын дарыясынын жээгинде жайгашкан калктуу конуштар желип кете береби? Каражатка карата иш кылабыз да. Азыр ошол эки перспективдүү, эң биринчи ошол эки коркунучта турган айылдарды коргоо боюнча иштерди алып барабыз. Урматбек мырза, эмне болду, урушкуңуз келип атабы сиздин? Урушкум келген жок, эмнеге? Жок, мындай жоопторуңуз мындай «жок, жок» деп кесе кесе эле айтып атасыңар да. А кесе айтпаганда кандай айтайын анан? Урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы, официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахаровага карточка, ДМС, ИНН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону: +7 929 541 02 05. Сизге мындай министрдин орун басары катары, анда сиздер ошону карабайсыздарбы? Министрликпи, караңыздар да сиздер. Карап атабыз. Караганда эмне жыйынтыкка Тиешелүү келдиңиздер? чечимдер Анда чыккан. Эмне деген чечим чыкты эле? Көрсөтүңүзчү мага чечимиңизди. Кайсы чечим бар? Чечим бар, мониторингдин чечими бар тиешелүү. Так айтып бериңизчи анда, кайсыл айылдар, канча калктуу конушта, канча үй, турак жай бүгүнкү күндө жараксыз абалга келди, ошону айтыңыз. Кагаз жүзүндө мен сизге берем так. Жок, азыр жокпу маалыматыңыз? Азыр маалыматым жок ал боюнча. Сиз, урматтуу зам министр, бул жерге кандай маанайда келдиңиз, өзү түшүнбөй атабыз. Сиз мындай жакшынакай кылып жооп берсеңиз, аябай ызырынбастан. Ызырынбай эле жооп берип атам. Жакшынакай жооп бербейсизби? Жакшынакай эле жооп берип Айтышып атам. атасыз да кайра депутат менен. Жакшынакай эле жооп берип Давай, атам. Айтышкан жакшынакай. жокмун, берген суроосуна жооп берип атам. Жакшынакай жооп бериңиз, мен сизге дагы кайталап коеюн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин орун басары, Кудайдын киндигинен түшсөңөр дагы, бул силердин мамлекеттик кызмат. Бул жерде элдин жашоосун айтып атабыз. Мен өзүмдүн огородумду же болбосо сарайымды сурап аткан жокмун. Ошол жерде элдин баары сурап атат: кандай кылабыз, эмне кылабыз? Анан жок, мындай кылып атабыз, андай кылып атабыз. Анда чечимиңерди бербейсиңерби? Беребиз чечимди. Сиз антип мени кекетпей эле коюңуз, Кудайдын бир жеринен түшкөн депчи. Макулбу? Нормальный сүйлөңүз. Сиз президенттин өкүлү, эмне болуп атасыз? Бул маселе боюнча. Бул маселе боюнча эми министрдин орун басары, сиз мындай этиканы караңыз, анчалык алынбагыла. Сиз кызыксыз го, эмне бул жерге айтышкандан? Сизге эмне, суроо бергенге болбойбу? Жок, суроо бергенге болбойбу? Жооп берип атасыз, биз дагы ошону жоопту жакшыраак алалы деп атабыз. Элдин суроосун жакшыраак жооп берип койгула. Микрофонго айтыңыз. Микрофон бергиле. Мен ошону жооп берип атам. Мен ошол жерге тилем үзбей, мен так так жооп берип атам. Могу багыт боюнча моундай иштер жүргүзүлгөн, моундай чечимдер кабыл алган, каражат жок деп. Быйылкы жылга болобу каражат? Каралдыбы 25ке? 25ке, ошону айтып атпаймынбы, тиешелүү каражаттардын баардыгы объектилерге бекилип калган, ал жерге каражат бөлүнгөн жок деп мен бир нече жолу айттым го сизге. А каражат, бөлүнгөн каражаттар өтө кооптуу жерлерге бөлүнгөнбү же кайсыл жерлерге бөлүнгөнү тууралуу маалыматыңыз барбы? Анда айтып бериңизчи. Маалыматым бар. Мына быйылкы жылга деп, мына сиздердин чечимиңиздер менен 2024-жылды 9-октябрдагы 24157 токтомунун аткарылышы тууралуу, мына тиешелүү азыр бизге мына Чуу дарыясында 200 000, 200 миллион акча каражаты бөлүнүш керек эле. Бүгүнкү күндө, азыркы учурда мына 83 600 миллион сом каралды Чуу дарыясын бекемдөө боюнча. Ал жерде биз быйылкы жылга деп беш участокду бергенбиз. Мына Алабин району, Васильевка айылындагы 27-2 мамычасы жана ошондой эле 74- чек ара мамычасы, Алабин районунун Октябрь айылындагы Чуу дарыясынын жээгин бекемдөө 108- участокто, Сокулук районунун Камышановка айылындагы караштуу 165- тилке, ошондой эле Сокулук районунун Төмөнкү Чуу айылындагы 0507 тилкеси, Сокулук районунун Төмөнкү Чуу айылындагы 0539 тилкеси кирген. Андан тышкары, эгер ошол эки сиздердин токтомуңуздардын негизинде 300 миллион акча каражаты быйылкы жылга каралыш керек болчу, именно могуреки суунун жээктерин бекемдөө боюнча. Эгер ошол эки толугу менен бөлүнүп берилсе, дагы 100 миллион сом акча каражаты каралыш керек быйылкы жылга. Андан мына Ош облусунун Араван району, Тепе Коргон айылында 315 метр суу жээгин бекемдөө Араван сайда. Андан тышкары, Жалал Абадта, Сузак районунун Кара Дарыя айылындагы 220 метр Кара Дарыя участогунда. Андан тышкары, Баткен облусунун Баткен районунун Төрткүл айыл округундагы 193 метр Сок дарыясынын жээгин бекемдөө боюнча иштер жана ошондой эле Талас облусунун Манас району, Үч Коргон айылындагы, Үч Коргон айылынын жээгин бекемдөө боюнча 355 метр, эме, сметалык баасы 32 миллион сомдун акча каражаты мына сарпталды деп турат. Ушул багыттар боюнча азыр биз ишти алып барышыбыз керек жана силердин бекитилген токтомго ылайык акча каражаты тиешелүү министрликтен бөлүнүп берилсе. 24-жылы канча каражат кетти? 24-жылы биз 82 миллион 600 миң сом акча каражатына биз тиешелүү иш чараларды жүргүздүк. Бул Чуу дарыясына гана 2194 метр жээгин бекемдөө жана 305 шпора куруу боюнча. Болгону мына токтомго ылайык 2024-жылы 82,6 миллион гана акча каражат бөлүнүп берилди. 24-жылга, э? Ооба, ушул 25-жылгачы? 25-жылга. Канча сурап атасыңар? 25-жылга жалпы жонунан биз сурап атабыз 229 798 716 сом. А учурда бөлүнгөнү мына 83,6 миллион, анын 20 миллиону гана бүгүнкү күндө ачылып турат. Азыр биз бул боюнча ошол эки Чуу дарыясында Аламүдүн районуна, ошондой эле Сокулук районунун Камышанов айылына, ошондой эле Сокулук районунун төмөнкү Чүй айылына бөлүнүү боюнча иштерди алып барып атабыз. Ошондо жанагы биз айткан Ак Талаа районундагы Нарын дарыясынын ооп кетиши боюнча компенсациялар кандай болот? Төлөнөбү, төлөнбөйбү, эмне болот, эмне кылса болот алар? Компенсациялар эгер бүгүнкү күндө жанагы страховкага коюлган үйлөр болсо, төлөнүп берилет компенсация. Канча үй бар сиздердин ошол Ак Кыяда? Барып көрүп келдим деп атпайсызбы, сиз көрүп келсеңиз, бүгүнкү күндө жараксыз болуп калган канча үй бар экен? Ал жерде азыр менин маалыматым жок ал боюнча. Көрүп келдим деп атпайсызбы? Көрүп келгенмин, мага мен так маалыматым жок, ошон үчүн так айтайын. Көңүл бурбайсыңар да, көңүл бурбай атасыңар да, анан келип кыйкырып атасыңар, биз ошонун баарын тил эмизбей айтып атабыз депчи. Тил эмизмек турмак, көңүл бурбай да атасыңар да. Ал Ак Талаа дагы Кыргызстандын территориясына кирген район. Көңүл буруп эле. Ал жакта дагы кимдир бирөөлөрдүн бала чакасы менен, үй бүлөсү менен жашап аткан адамдар, туурабы? Эң туура. Анан эмнеге мындай кайдыгерлик менен карап атасыздар? Мына канча үй бар экенин билбей атпайсызбы? Канча үй, канча калктуу конуш, айыл? Мен айылды сурап атам. Макул, жерди билбейт экенсиз, сиздерге карабайт экен. Ошол Көк Жар айылындагы, айылда канча адам бүгүнкү күндө үй жайы жараксыз абалга келип атканы тууралуу МЧС билбесе, бүт баарында бар деп атасыңар, материалдарыбыз бар, бирок акча жок деп атасыз. Ал жерде авариялык, бүгүнкү күндө урап калып турган үй жок ал жерде. Жокпу? Жок үй. А элдер калп айтып атабы анан? Тиешелүү ал жерде мониторинг иштери жүргүзүлгөн. Мен дагы бир жолу кайталап коеюн, а мен так маалыматты сизге кагаз жүзүндө берейин. Мен так маалыматты азыр билгим келип атат да сизденчи, эми жок, эменин, министрдин орун басары катары. Азыр менин жанымда ал маалымат жок. Кайсы жердин маалыматын ала келгенсиз азыр сиз? Макул, 24-жылы ушул суу жээктер, дарыянын жээктери алынып кетиптир да. Ошондо канча калктуу конуш жабыркады? Анда калктуу конуш жабыркаган жер барбы? Сиздердин бекиген токтом боюнча бул жерде жээк эрозиялары гана, ал жерде калктуу конуштар жок. Калктуу конуштар жок. 82, мына 24-жылга бекилген жана 82 миллион 600 миллион сом, ал только ошол эки Чуу дарыясынын жээгин бекемдөө боюнча жээк эрозияларын бекемдөө. Ал жерде калктуу конуш жок. Ошол Нарын дарыясы боюнча эле сурайынчы мен кайра. Нарын дарыясынын жээгинде алдын алуу боюнча, мисалы, алдын алышыбыз керек да, туурабы? Негизги маселе алдын алуубу? Эң туура. Дагы канча объект бар алдын ала турган? Ал жерде дагы Ак Талаага кире бериште дагы бир чоң участокду көрүп келдик биз. Мен өзүм барып, былтыр жерине барып көрүп келгем. Ал жерде дагы ошол эки, мен айылдын атын унутуп калдым азыр. Ал жерде чынында Ак Талаанын кире беришинде кайсы жерде айыл, кайсы кире бериши? Ак Талчаттабы же наркы Баятовдун центрин айтып атасызбы? Барып келген болсоңуз, кайсы жери? Мен айылдын атын унутуп калдым. Жок, кайсыл мындай эмесин айтсаңыз, сиз баргансыз да, кыдырып келдиңиз окшойт, э? Ооба, кыдырып келгем. Ооба, кайсыл жеринде, район центриндабы же Үгүт жагын айтып атасызбы? Айылдан жок, айылга кирбей, нары оң жакты көздөй чыгып кеткендечи. Ошону жазып алган эмес белеңиз? Ошо айылдын атын эми эсимен чыгарып ийдим. Ошончо барып кыдырып келгенден кийин, ошол алдын ала боюнча, камкордук көрүү боюнча, алдын алуу боюнча бүгүнкү күндө иш жүргүзүлүп атабы, ошол сиз көргөн жанагы мыякка кирип кеткен айылды? Ошо мыякка кирип кеткен айыл боюнча тиешелүү иштер жүргүзүлдү, мониторингдин чечимдери чыккан, жергиликтүү бийликке дагы тиешелүү, райондук мамлекеттик администрацияга да тиешелүү предписаниялар берилген ошол боюнча тиешелүү иштерди жүргүзүү боюнча. Нарын дарыясы, өзүңүз билесиз, ошол оң тарабына ооп кетип бараткан, өтө чоң эрозиялар пайда болуп баратат, көргөнсүз да аны. Көргөм. Ошонун башына буруу нугун өзгөртүү боюнча канча акча керектелет деп чечим бар сиздерде, мындай смета барбы? Азыр мен эми калп айткандай болбойн, ошол эки тиешелүү мониторингдин чечими бар, аны мен сизге ошол эле кат жүзүндө беремин. Жок, канча каражат бөлүнөт деген мындай чечим бар, так жок да, жооп жокпу, так мынча деген жокпу? Азыр эсимде жок мен канча каражат. Анан эсиңизде жок болсо, эмнеге күпүлдөп атасыз анан баятан бери? Мен бир эле жерди сурап атам, Нарынды эле. Мына акча каражаты канчага курулат? Дагы макул, мага акча жок деп атасыңар. Акча жок болсо, Урматбек мырза, акча жок болсо, жок дегенде, ошол Нарын дарыясынын желип бараткан жактарына моунча акча керектелет деген бир смета жокпу? Жок болуп атпайбы ушул? Мирлан мырза, бар, тиешелүү, айтып атам го мен сизге, тиешелүү чечимдер бар. Эми ошо кана, чечимдериңизди көрсөтүңүз же Мен сизге кат суммасын айтып жүзүндө берейин деп койбойсузбу? атпаймынбы? Сизге кат жүзүндө берейин, ошондо анан көрөсүз. Мен азыр, мисалы, мен билгим келип атат эми, кат жүзүндө да берип койгула, бирок министрдин орун басары дайыма даяр болуш керек деп ойлойм. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, өзүңүздөр көрүп атасыздар, биз бүгүн ушул маселе, экинчи маселени карап аткан мезгилибизде депутаттар толук кандуу жооп алыштары керек деп ойлойм да. Мен толук кандуу жооп алыш керек. Анан кат түрүндө берем, мен айтып атпаймынбы, анан мен эмне кылып атам деген сыяктуу нерселер, бул жооп эмес, жооп эмес, канааттандырарлык жооп болбой атат да. Биз могул Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ишмердүүлүгү боюнча чечимге киргизип, ошол дарыялардын жээктерине канча акчага корогондугу тууралуу жана 25-жылга иш планы тууралуу өзүнчө угуу өткөрсөк, жакшы болчу да экен. Мен сунуш кылат элем да ушуну, дарыялар боюнча кийинки жыйынга ушул кайра толук кандуу даярданып келишсин. Мен бул суроолорго канааттанган жокмун. Бул суроолорго берилген жооп жооп эмес деп эсептейм. Рахмат. Каралган маселе боюнча ана могу бүгүнкү Мен азыр бияка айтып атам, депутаттарга айтып атам. Рахмат сизге. Сизге сөз берилген жок.